7945 доллар менен стартовая сумма алдыңыздарда Kia Sorento. Алдыга комплект бампер, то есть комплект эмес, MT бампер экен. Гриль ордунда турат. Мына жери аз кирген турат. Эми бул жөн эле баягы жаап атканда мынтип басып койгон. Буну без окрас чыгарат. 42 000 миль жүргөн, 2.5 объемдо, передний привод, 2022, мокрый асфальт, таза экен, туугандар. Мына, байкадыңыздарбы? Камера передавать этеби? Артына комплект бампер, аркасы деле катуу удар жок. Жакшы машинаны жакшы деп эле айтабыз. Кожаный салондо, кара түстө. Кожа, үчүнчү ряд сиденье, алдыңкы ряддын майда чүйдөсү бар экен. Живой, жакшы машина, бесключевой доступ, полный электропакет, биркададан 22, электроплавающий сиденье, кожа жакшы, подогрев сиденья, пуш старт, кожа жакшы. Кыргызстанга, туугандар, ушулардан өтө мультируль, круиз контроль, голосовой управление пайдасы менен баратчы, туугандар. Мине турган машина да, тойго бара турган машина смело дегендейчи. Капот жөнүндө кызыгат болсоңуздар, аны өзүм да тартып беребиз. Даже жанагындай коюп туруп тартсак, өзүнө келет.